жаш өспүрүмдөрүбүз арасында аптечная наркомания деген бар да, билесизби? Билем. Азыркы күндө. Ошонун жок кылуу, жоюш боюнча жолдорун айтып бериңизчи сиз. Кандай жок кылсак болот? Биздин мына окуучу балдарыбыз, кыздарыбыз азыркы күндө өзүңүздөр билесиңер, эч кандай ресеп жок эле аптекадан алып, ушул интернеттен көрүп, кошумаларын кошуп туруп өздөрү ушундай сайын утат, кебилери болсо жанагыдай спрейлер менен ичине салып алып, мурдуна сээп ошондой пайдаланып жүрүшөт да биздин окуучулар, жаштарыбыз. Ошолорго силер кандай көзөмөлдөйсүңөр? Ошону менин өзүм жеке оюм, ушул рецептти жазып атканда, аптекадан алып жатканда сөзсүз ресеп керек деш керек да. Ошол ала турган таблеткалар, дарылардын баардыгы ресеп жок эле алышат экен да биздин окуучуларыбыз аптекадан. Ошого сиздин көз карашыңыз кандай? Рахмат сурооңузга. Эң негизги биринчи кадам бул ошол тизмени түзүү. Наркотикалык заты бар дары дармектердин жесткий списогун түзүп туруп, анан ошол дары дармекти берилчү аптекаларга жалаң гана рецепт аркылуу берилсин деген катуу талап коюшубуз керек. Бүгүнкү күндө ал талап бар. Жанакындай сатылып калган убакыттарда бул ошол аптеканын өзүнүн кызматкерлерин туура эмес кылган иштери, буга мыйзамдуу түрдө баа берүү керек болот. Бул мыйзамдуу борун биз колдойбуз, мен өзүм чеке колдойм. Бирок жогоруда айтып кеткен эки маселе боюнча бир көзөмөлгө алып койсоңуздар. Себеби биздин жаштар жана ошондой эле аптека иштеткендердин баардыгы врачтар менен сүйлөшүп алып өзүнүн бонусун чогултуп биздин көптөгөн элдерибиздин канын ичип атат да, тача айтканда кымбат баалуу дарылар жазып ошодон ала турганга алып коюп атат. Ошону көзөмөлдөп көзөмөлдөбөсөк болбойт.